Кадырына жет. Эгер жете албасаң, биз жактарга бир келип кет. Мусапырдын наны ширин болот, ошол нандан келип бир жеп кет. Бул сөз менен мен эмнени айткым келет? Бири бирибизди урматтап, бири бирибизди сыйлап жүрүшкөн межесин. Алыс жерде, мекенден, ата энеден, үй бүлөдөн алыс болуп жүргөндөн кийин булардын кадырына жетет экенсиң. Эгер жете албасаң, досум, үйүңөн 10 күнгө чыгып кет. Салам, достор! Көңүлдөрүңөр сонунбу? Аттарыңар сонунбу? Силердин атыңар ким? Мен силерге жакшы көңүл айтып коеюн. Менин жакшы эжем бар. Силердин да жакшы эжеңер барбы? Просто ал деген менин Нарында. Силер Нарында жашайсыңарбы же Бишкектеби? Мен Нарында жашаймын. Нарындын апасымын. Салам, достор! Мен бир нерсени айткым келди. Бул сөз жалпы айымдар или аял заты үчүн эмес, бул кээ бирки кыздар үчүн сөз эсин табат. Мен таң калам да, эшек минген балдарды тоготпойсуңар дагы, бирок Мерседес имген эшек балдарды тоготосуңар. Көз азиздерге эме берилет. Эмне берилет? Көз азиздердин баягы машинасына чаптап алат да көз аз адамдар. Көзү азиз адамдар негизи машина айдай алабы, көзү көрбөгөндөр? Ассалому алейкум, бир туугандар. Короз же, жезде, бактылуу болуңуздар. Элжирешкен жүрөктөр, эзилишкен мүнөттөр эч качан эскирбесин, сүйүүңөргө кечкирбесин, бактыңар адашпасын, башкалар талашпасын, сүйүүңөргө кечкирбесин, жүрөктөр ыйлабасын. Аллахым, балабыз. Рахмат.